Ассалому алейкум, урматтуу жылкы күйөрмандар жана биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Экран астында турган ушул жылкылар сатылат, туугандар. 27-март 2025-жыл. Бул жылкылар Бишкекте, Россиядан келген, жалпы саны 17 баш, туугандар. Жетөөсү тай, анан бээлер бар, достор. Эгерде кимде ким керек болуп, алам деп жүргөн болсо, номерлерин коебуз, чалып байланышсаңыздар болот. Бул байкебиз өзү алып келет, биринчи кол, Ростовдон келиптир. Бооз бээлер да бар, кулундуусу да бар, жакында тууптур бирөөсү. Момундай болгон бээлер. Булардын бааларын сөзсүз айтабыз, бизде айтылбаган видео чыкпайт, туугандар. Бааларын 160 000 сомдон 500 000 сомго чейин деп коюптур. Сарайдын ичинде дагы жакшы жакшы бээлер бар экен. Момундай тайлар бар, жети баш. Ээсинен чалып маалымат алсаңыздар болот. Бизге видеосун жиберди. Бул бээлер, тайлар Бишкек шаарында турат. Кызыккандар болсо, чалып, бааларын сүйлөшүп, доставкаларын жасап берет. Алам десеңиздер, чалсаңыздар болот. Момундай болгон бээлер экен, 17 баш жалпы саны. Сарайда да бар, туугандар. Калганын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Сиздерге видеосун да жиберип берип турат WhatsApp аркылуу. Момундай тайлар экен, Ростовдон келиптир, Россиядан, туугандар. Байкебиз өзү алып келиптир. Андыктан чалып байланышсаңыздар болот. Кулундуу бээси да бар ичинде, дончак дейт, бээ тууптур кулуну. Момундай болгон жакын бооз бээлер да бар. Номерлерге чалып, видеого лайктан басып, каналды колдоп көрүңүздөр, туугандар. Анда сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Сак саламатта туруңуздар. Бизге жиберди ээси могу видеону, көрүңүздөр. Мынакей, дончак бээ, кулуну, кулунду, кулунун тууптур.